Исхак, жеңишиңер кут болсун! Эсеп канча болду? Чоң рахмат. Эсеп ушу 12-3пү, ушундай болду окшойт. Исхак, кандай даярдыкта келдиңер, Чүй областы? Бул оюнга даярдыгыбыз, чынын айтканда, аябай деле шундук даярданган жокпуз. Аттарды бир 5 күндө чогултуп келе бердик десем болот, 5-10 күн. Даярдыгыбыз эми аябай мыкты деңгээлде болгон жок, чынын айтканда. Бирок Чүйдүн жигиттери уже баягы жер улактарда ойноп жүрөсүңөр, мындай физически даярсыңар да. Ооба, аттарыбыз деле, балдар деле бүт жер улакта ойноп жүргөн балдар, азыр бүт эле даяр го дейм. Бизде дагы жер улактын сезону башталган. Бишкектен бир жолу тренировка жасадыңарбы? Ооба, бир тренировка кылып, анан биякты көздөй чыкканбыз Нарынга. Жакшы. Минип жүргөн атың? Бул ат Рустам байке Тыналиев Шумкар деген ат чаап калган, көчмөндөргө даярдап, ошол ат Шумкар деген. Эмне үчүн Рустам Тыналиев келген жок? Билбейт экенмин ошону. Негизи.